Ассалому алейкум, Террор ТВнын көрүүчүлөрү, кандайсыздар, туугандар? Талас областы, Манас району, Покровка айылында, туугандар. Азыр бугор жакка келдим. Бугор жактагы мынакей бул жак мына трасса, мына трактор иштеп аткан жер. Ошо трасса жайланганга кетип аткан трасса. Ошо трассадан ушул жерге мындай бугорго кайрыла турган көчө бар. Ушул көчө менен кайрылып келсеңиздер, түп түз эле мынакей ушул воротага келесиздер. Ушул там сатыкка чыгып атат, туугандар. Мынакей ушул жол менен келсеңиздер, мына ушул там сатыкка чыгып атат. Общий аянты 35 сотик. Мынакей сыртында аябай эле сложный кылып, мындай навестер бар экен, сыртында дарбазасы бар. Жакшы там. Негизи мурда бир тартып кеткенбиз. Мына тегерегин баары кенен, дагы бул жака чоң там түшкөнгө местолору бар, кенен местолор. Анан эң негизгиси немеге жакын, мектепке жакын, жайлаганга чыгып кетесиздер, центрга чыгып кетесиздер, бүт жака жакын да. Мынакей бул жакта там, анан мындай эски неме бар экен дагы, кладовка. Огород жактан баштайык. Бисмилля деп огород жактарын көрсөтүп коеюн бир сыйра, бул көрбөгөндөр бар да. Жаңы сарай салынган бул жака, мынакей жаңы түшкөн сарай бар. Огород аябай жакшы, суу кенен, суунун башы экен да, мына сиздер көрүп тургандай. Анан түшүмдөр аябай жакшы болгон, мына жүгөрү аябай жакшы болуптур узунунан. Жүр, жигит, эми мындай огороддун баш жагына барайык, эми этегине барайык. Бул жак мына чарбага чейин тосулган наркы. Мынакей огороддун этегине келдик. Суу аябай кенен жайылып жаткан кез экен. Мынакей мына огород тегиз, түп түз. Анан дагы кайра эле мындай бир кыйгач жер бар эле го. Бул жак тосулган. Сыртка чыгып кетесиздер мына жол менен поляга. Бул жакта дагы бир огород бар этегинде. Анан мынакей, туугандар, бул жүгөрүнүн ушул капталында, бул капталында мынакей дагы өзүнчө бир жер бар. Канча сотик мынау? Өзүнчө огород бар экен. 7 сотик жатты. 7 сотик. А эмнеге мындай кыйгач болуп кеткен? Мисалы, бирөөнүн участогунун артында болуп калган да. Нарык чыгарганда ушундай болуп кетиптир да биякта. Бирок документ боюнча баардыгы боюнча баары бар. Жакшы экен. Мына ушундай өзүнчө дагы огород бар экен, жакшы. Мындай жүгөрүнүн да капталында жол бар, үйгө чыгып кете турган. Мына жүгөрү тегиз экен огороду. Эми үй жака өтөйүк. Бул жактан да жол бар экен, чыгып кетесиң ары жака. Кандай сонун айылда ушундай суу агып турса огороддо. Мына сиздер көрүп тургандай, огород да аябай жакшы экен. Негизи биз жакта помидорлор пише элек али. Айырма бар да, мисалы, Покровканын эле ичиндебиз, анан бул жакта жери да жакшы экен. Жерге да байланыштуу болот да, карачы. Ошо көпчүлүгү бышып атыптыр да. Огородду жакшы, картошкалар жакшы болуп, жүгөрү жакшы болуптур. Мынакей. Россияда мекендештерге көрсөтүп коеюнчу, бир натуральный жегизи келет да алардычы. Эми үй жак бар экен. Канча мал батат бул сарайга? Эшиктерин катырсың. Темир эшик зыңкыйды. Молодец. Эми Бектур жасаганда сонун кылып. Бул уйлар турат экен. О, канча баш турат? 1, 2, 3. Төртөө турат. Төртөө турат экен, э? Таптаза экен түбүнө. Бул жакта кой камасаңыздар болот экен. Бул жака да кой камайт, э? Да, койдук болчу да. Койдук экен, жакшы, кенен экен. Сарай менен тааныштык. А бул там аркасына мал чыгарып койсоңор жайында, э? Жүрө берет артында. Артында да кенен эмес бар экен да. Үйдүн мындай тозулган, э? Булар менен кошо. Булар ушундай экен да, кошунаныкы. Погреб бар экен, э, бул жерде. Жакшы. Суу бар беле, таза суу чыкты беле? Ооба, чыккан. Таза суу бар, э? Өтө жакшы экен. Токтоп калбайт да суу. Солбойт, э? Бисмилля деп кирейик. Киргенде эле эсине навес, анан бул жерде мындай кылсың. Чай иче турган тапчан. Ооба. Очок гана, э? Өтө жакшы. Мынакей, бул жерге келип чай иче бересиңер. Мындай эле экен, тапчан жок, мындай стол коюп койсоңор жакшы экен. Бийик эле, баш тийбейт экен. Асты цементтен, бияктын баары ушу стяжка болгон. А үй размери кандай эле? Билбейсиң э? Суу бул жакта чыккан экен да. Бул эски кудукпу ошондо? Ооба, эски кудук да. Солбой эткенден да. Пока үйгө киргизе элексиң да сууду? Жок, киргизе элекмин. Эми алган киши мындай киргизип, баарын условия кылып алат да, келген киши болсо. Жакшы, бисмилля деп кирейик. Свет барбы? Үйгө кирдик, мына, бисмилля деп. Мына кумшубак, кумшубак, анан акталган. Мына обычный эле пол экен, полдору жакшы. Мына экинчи комнатага кирдик. Бул жак сыртка чыгып кетчү беле? Биякта сыртка чыгып кетет. Бул кухня и спальня. Спальнябыз болот экен бул жакта, мынакей. Жакшы. Туугандар, мынакей, жери менен да тааныштык, үйү менен да тааныштык. Жакшы экен аябай. Кенен мал бакканга да аябай ыңгайлуу жер экен да. Бул жака мындай поляга чыгып кетесиңер. Анан баасы болсо 1 300 000 сом сурап атат. Мынакей, сом менен эле. Телефон номерин экранга калтырып койгом, ошого байланышкыла. Азыр көптөр тартып атам, деги эле 1,5 миллион, 2 миллион ушундай сурашып атат көптөр. 2,5 миллион. Анын жанында 1 300 000 деген жакшы акча да. Эртерээк алып калсаңыздар, мына жакшы жерде сиздер көрүп тургандай. Аябай огороду да күчтүү экен. Суунун башында кенен. Жүгөрүлөр көрүп турасыздар, бир тегиз баары. Байланышкыла, Талас областы, Манас району, Покровка айылында. Бугорго кирип баратканда.